Эт менен эчтекени кошуп сактабайт. Эттин жыты сиңип атпайбы, мына алда сасык жыты. Мына түгөнүптүр, перловка түгөнүптүр почти. Азыр горох да бар экен, туурабы? Билесиңер деле жок экен. Больницадагы тендерный комиссияны вообще бузуш керек, бузуш керек. Бир кишинин тууганы алып келе турган тендердин баардыгын токтотуш керек. Бул эми жанагы ыштык деген эле көмүр да, туурабы? Мындай алгандачы. Эми бизге бергенин алабыз да. Берген түшүрүп кеткен, бул жөн эле уурулук да. Өзүнүн баягы кемчилигин жашырып, түндө келип түшүрүп кетип калган деген сөз да. Канча адамга бердиңиздер буну? Завхозубуз. Совхоздун. Канча кишиге тамак бердиңиз? 15. Заявка барбы, кана, кимде? Завхозго бергенбиз ага. Жок, сизге берет да. Заявканы мен сизге берет, мен аларга берип алам да. Завхозго берген, мен алам да, ошолор да калат да. Азыр холодильнигиңизде, складыңызда канча эт бар? 10 килограмм болсо керек, билбейм канча экенин. 1 килограмм, бир күнгө канча килограмм эт пайдаланасыз? Бир күнгө 80 граммдан. Ар бир адамга. Бир күндө 80 эле грамм эт? Жок, 80 грамм ар бир балага берет. Ар бир адам. Бир күндө канча килограмм эт пайдаланасыз? Завхозубуз. Канча килограмм эт кошосуз тамакка, канча килограмм эт 100 аласыз? граммдан да. Жок, канча килограмм эт аласыз дейм, 100 грамм салган. Бир больнойго деп атасыз. Бир больнойду айтып атам. Жок, мына казанга канча килограмм таштайсыз? 1 килограмм, 2 килограмм. Бир больнойго 100 грамм эт алат дагы, 10 адам болсо 1 килограмм, 15 адам жатса 1,5 килограмм, ушундай түшүнүңүздөр. Буя завхозубуз да, бүгүнкүгө канча килограмм эт? Бүгүнкүгө 1,5 килограмм. Канча кишиге бердиңиз? 15 адамга. Заявка. Аны өзү. Бул тебеде берadi. Баягы. Медсестра. Медсестра бергенден кийин эмне каратып? Эмнеге склад? Бул киши кимди, каяка жооп берет? Тамакты бул кишинин мойнунда. Ооба, заявка. Сиз продуктун өткөрүп бергенден кийин сиз Заявка алып турган заявкасына карап, мен продуктун бердим уже. Продуктун өткөрүп бергенден кийин бул жердеги нерсеге жооп берет бул киши. Мунун ичине жасалып аткан тамакка келген продуктуга сиз жооп бербейсиз, бул киши жооп берет. Кана мунун документи? Эмнеге буга бербейсиңер? Эмнеге силер централизованный эле өзүңөр алып кетесиңер? Тиги кагаздын баарын, заявканы накладной менен өткөрүп бересиңерби? Кантип өткөрүп бересиңер продуктуну? Сиз бүгүн эт алдым деп атасыз. Кантип өткөрүп алдыңыз? Берем, булар берет да. Жок, кантип өткөрүп алдыңыз ошо эт? Кимиңер бердим, сиз бердим деп, бул алдым деп каерге кол Бул ошол кагазыбыз. Жок, кана, каерге кол койду? Мен алдым, бердим деп. Мен муну жазып койдум, менюну илдим. Сиз бир жака 1,5 килограммды мындай булдар алыш үчүн кол коюш керек да. Бул өзү журнал болот да. Кана журнал? Журнал мындай алганда журнал передвижения продуктов. Азык түлүктүн күнүмдүк кыймылынын журналы. Пронумерованный, прошнурованный журнал болот. Кол коюлат. Анан ошол нерсе ар бир күнкүгө сиз завхоз катары мына мынча продуктуну бердим деп ашпозчуга бересиз. Башка ашпозчу алдым деп туруп кол коюп алат. Анан ошонун этегинде сиз айдын этегинде ошол кыймылдан кийин жыйынтык чыгарасыз. Менде мынча остаток калды, мынчасы кетти деп. Анан ага бул киши айдын этегинде баардыгын көрөт да, кол коет. Мынча остаток менен ноябрга өттү, мынча остаток менен декабрга өттү, мен тастыктайм деп. Кана журнал? Документ эмес. Буга чейинки журналыбыз мен кандай деп түшүнсөм. Мен кечээ 2-3 күндөн бери атканда ал журналыбыз анча азыр жок. Күнүмдүк немебиз бар. Бул жак завхоз 3 күн болду. 3 күн эле. Кадр тез тез алмашып турат да. Кадрыбыз кеткенине байланыштуу азыр 3 күн убакытты карап турганга мен милдет. А сиз милдеттүү эле убакыт эле. Убакыт. Завхоз эмес. Прямой эле. Ал бүгүн жок. Значит, журнал жок. Пока жок. Бул балким мурунку завхоздо бардыр, ал өзү келип өткөрүп бербегенине байланыштуу. Ал иштеген, өткөзүп берген жок да бизге. А эмнеге өткөзүп бербей эле кетип калды? Жок, азыр жана өзү больничный болуп калып, ушу боюнча ооруп калды. Азыр эми азыр анан кантип өткөрүп алдыңыздар эмени? Продуктуну эгер тигил өткөрүп бербесе, тигил бүт баардык жок нерсенин баардыгын силерге жабат да азырчы. Мен бүт өткөрүп бергем деп. Силер уже кирип алдыңар складка. Азыр Накладной алып келдик. Накладной. Буга чейин түгөнгөн экен. Түгөнүп. Түгөнгөн. Да, убакыт иштеп турган пока дегенден мен барып келдим. Накладнойуңуз кайсы жерде? Накладной ушул жерде. Жүрүңүзчү. Складыңызды көрсөтүңүзчү. Жок. Эже, бул жерди тактаңыздар, макулбу? Сиз өзүңүздүн ар бир кагазыңыз болуш керек. Санкнижка алып барасызбы? Сиз ар бир отчетуңуз болуш керек. Сен совхоздон алдым мынчаны. Мына мынчаны мынтип жазамын деп туруп кол коюп, анан күнүнө сиз өзүңүздүн дагы жоопкерчилигиңизди алып коесуз да. Мен мынча алгам, мынчаны жасадым, мынчаны өткөрүп бердим, ашып калдым деп туруп өзүңүздүн моюнуңуздан жоопкерчиликти алып саласыз. Журнал сизде. Сөз жок, бизде ар биримизде накладной, заявка ар биримизде. Мен кечээ үстүнөн моюнума алып келдим деп. Продукция. Продуктан алып. Канча күн болду алып келгениңизге? 4 күн. 4 күн болсо, бул кайсы кагазыңыз эски? Сенин катары. Эле. Кечээ ол ушул адам кабыл билбейм. Не, мына бул жагынан жөн эле. Керек эмес. Бүгүн 17си, минус 4 күн артка кетсек, 16, 15, 14, 13. 13үндө барып алып келдиңиз. Накладнаяда эмне деп турат бул жерде? Бул башкы дарыгер, кел, оку. Биринчи. 01.11. Бул ушул айга деп берилгенде жазылган керек. Бир айга берип атат деп турат. Ар ай ким берет да бизге. Анан эмне, бир айдын накладной эмне үчүн? Ар 15 күндө барып келабиз да. Жок, эмне үчүн 13үндө берет бир айдын накладной? Жок, бул бир айдыкини мындай да, бизде ар 15 күндө берет. Мынаны бизге ашыны бүт эле берип коет, барабыз. 15 күн сайын аласың. Ар 15 күндө барып келабиз. Мен түшүндүм. Эмне үчүн бул 1-ноябрдыкын 13-ноябрда берет? Бул башынан берген, бул наркимге берген. Азыр бул yana ярымына карап туруп берет да, камчылык болсо берет. Муну ошол 11ине чейин баягы завхоз алып келип, иш алып барып берген. Өзү такап турбайбы. Иштебей арыз жазып чыгып кеткен ошол. Жок, арыз жазып чыгып кетти. Кантип анан кийин завхоздукун сиз биягына жооп бере албайсыз да азыр. Сиз айтып атпайсызбы, мен мунуну алып келдим, жооп бергенге кол коюп келдим деп атпайсызбы, туурабы? Анан кантип жооп бересиз сиз? Совхозуңуз тиги 13үнө чейин иштеп туруп чыгып кетип атса, сиз келгениңизге 4 күн болсо, эмне үчүн мунун баарын мойнуңузга кантип алдыңыз? Кантип эсептеп алдыңыз? Кантип Алган эсептеп? нерсесин бирөө ана кылат да, жазат да. Мен муну Жок, тиги совхоздукун канча алганын билбейсиз да, туурабы? Сиз жоопкерчиликти мойнуңузга алып атпайсызбы? Азыр бир число жазылып калат, туурабы? Мен ал жерде алганына ошол 13үнөн. 01.11.21 деп берип атат. Канаке заман? Бул бир айда эки бул. Эки марта берип коебуз да. Бир айда этти 15 күн сактайсың ал. Жок, ошто Этти кантесиңер? Мына ким жазат мына? Арабандан жазат да. Аталышы эмне? Айыл өкмөтүнүн аталышы эмне? Төө моюн биздики. Туя моюн деген кимдин эмеси? Бул Бул мурда тия моюн деп жазып, ошол жазылган экен да. Биз төө моюн элебиз. Основание согласно по договору деп атат. Макарон. Төө моюн деп жазышты үйрөтүп эле алам. Мясо говядина деп атасыз, э? Количество 21 килограмм, 388 сомдон 8148 кило төлөп беришти, э? Ооба, ала төлөп беришти. Этиңиз кана? Этим шарттарында бар. Кана? Ой, көрсөтөп. Өтпөйсүзбү? Иштебей. Берип. Эт азыр тоңуп туруш керек. Обедтен көч алды да. Көрө тоңуп калса болбой калат экен, э? Бөлүп бериш кыйын экен. Ошондой салалар кылышты. Эт деген азыр тоңуп туруш керек да. Туурабы? Эмнеге ээритип атасыңар? Тоңуп калган экен сапсында. Эрип кайтып, эрип чыкты азыр. Жок, силер деген кичине эриткенде аны алып берип эле ошонусун эритип калган тоңуп туруш керек дейт. Азыр бүт баардыгын өчүрүп, кайра түшүрүп, кайра көтөрүп, температураны 2 күн түзүп атпайбы, бул житин эме дейт. Айнып калат да. Буяктан эле жыттан атпайбы. Кантип сактайсыңар аны? Тоңгон эт тоңгон боюнча эле турат. Экен иштеп атат да. Иштеген эми бузулуп атат да. Бул мына бузулуп атпайбы эки мына эмес. Анан мына жерде азыр айтып атасыңар мына 21 килограмм эт деп. Мына жерде канча килограмм эт чыгат азыр? 15 килограмм чыгат. 15 килограмм чыгат. 4 күнгө бир эмеден бердиң. Нормально өзү чыгат. Могу эмне май? Сливочный. Бул баягы эртең менен тамакка жарашат кош. Манная каша. Маргаринби? Сливочный. Сливочный. Ушул сливочный май болот. Растительное масло, да? Эми биз арабандан берген алып келабиз да бияка. Тендерден да. Ооба, тендерден беришет. Тендердин эмеси, майдын эмеси кандай экен? Силерде азыр бул жок да, сертификат башка. Накладнойдо жазып алабыз, бияка төлөп алабыз. Масло Беловодское 200 грамм. Ал эмне, биздин Ошто маслозаводдор жокпу? Бизде Араванда жок, ошол Кара-Сууда болуш керек. Кара-Сууда бар. Эмнеге биз Чүйдөн ташыйбыз? Тендер. Өзүбүздүн өндүрүштү колдобосок, өзүбүздө чыгып Туура айтып атасыз, именно туура айтып атасыз, өзүбүздүн өндүрүштү колдошубуз керек. Область бул баягы бөлүнүү эмес, жарылуу эмес, болгон өзүбүздөгү өндүрүш, өзүбүздүн ишкерлерди колдошубуз. Булар энди булар даяр тендерден алып бергенин алып келет. Булар алганын алып алат. Мына ушунун баардыгын райондук Муну тендер айтыш керек да, тендердин комиссия менен сүйлөшүш керек. Райондук ооруканага койгула. Ушул маселелерди койгула. Жергиликтүү ишканалардын продуктылары. Туура айтып атасыз. Өзүбүздү колдош керек биринчи. Өзүбүздүкүн өзүбүз колдобосок, патриот болушубуз керек. Патриот болушубуз керек. Бул тендер сеники? Жок, Аравандан бизге. Шунан филиал. Нары жактан разбор кылабыз го, почему так? Только бизге мына кылабыз. Срок бар. Мына 24-октябрь 2023 ушул. Чыккан болсо керек. 10-21 чыккан. Срок бар, жазып коюңуз. Эми 3 ай 6 айсында До деген уже баягы май айда жазган чыгат. Бир ай деп коюптур. Жок, биринчи үй экен. Сактоо мөөнөтү канча? 3 күн экен. Упаковка ачылгандан кийин сактоо мөөнөтү 3 күн. Ачкандан кийин ачпаса керек 3 күн. Упаковка ачылгандан кийин сактоо мөөнөтү 3 күн. Срок годность 25 минус 25 деген 20, 120 суток. Анан кийин 3 ай. 3 ай. Плюс минус 5 градус упаковка ачылгандан кийин 3 ай. Анан кийин мындай. 3 ай экен. 3 ай. Андан кийин мындай. Мынакей, силер азыр муну сактап атасыңар, э? Күнүн ачылбай жатат. Эт менен май эч убакта бир холодильникте турбайт. Мыногу май азыр бүт сиңирет. Май өзү сиңирүүчү. Мыногу жердеги жыт азыр мына майдын ичинде турат мына. Жыттап көрүңүз, мына өзүңүз эле, мен тимир бар. Эгер мен жалган айтып атсам, мына. Көрдүңүзбү? Мына мыногу эттин жыты мынарда турат. Май сиңирет. Ар бир нерсени сактоонун өзүнүн тартиби бар. Өзүндө сакталган. Ачылганын өзүнчө, жабылганын өзүнчө, бүт эт менен эчтекени кошуп сактабайт. Эттин жыты сиңип атпайбы, мына алда сасык жыты. Мына бузулуп калды. Бузулуп калды да мына. Энди Тезирээк болот. Түшүнөм, алдыла. Бир сактабайт ал. Бөлүнгүлө. Билесиздер. Өзү эмнеге сактайбы? Өзү врачтар билесиздер. Бөлүнгүлө баардыгы. Азыр эми азыр тамак баары мынау эле болгон эми бизге. А запасы ушу калды. Ушу калды. Деген наклад. Ha. Мен барып келиш керек. Коюп турган мына. Я түгөн. Жок, сактап турабыз. Мындай болот. Азыр эсептеп көрөлү, э? Картошканы да эсептейли. Картошка. Количество 16 килограмм берилиптир. Мына картошка. Лук. Количество 5 килограмм берилиптир. Мынакей. Морковь. Морковь 5 килограмм. Бул ушу ноябрга берилген эме, туурабы? Ушул айдыкы. Ушул айдыкы полный деди да много да. Канча жетет? Касал көпөйүп кетсе бар, ал бул жерде касал азайып кетсе, бул жерде турбан калат да. Кыдланып кетет, башка бир мисалы. Касал биттен болуп калды. Значит, мындай болду. Айды башында сен заявка берип атканда неме оорулардын саны аз эле. Азыр мына неме соок түшүп көпөйдү. Көбөйүп кетти азыр. Башкалар көпөйүп, ушундан акыл. Энди, значит, муну бериш керек экен, значит, заявка бериш керек экен. Түгөнгөнү бар. Алыш керек экен. Мыногу продуктуңардан өткөн айдан остаток барбы сизге же өткөргөн жок эчтеке кылган жок? Бул больничный кайтышыга биз күйөөмүнө сразу буяка полный өткүзүп берип туруп, анан кийин иштен. Азыр ала Тез заявка Силер примерно билесиңер. 3 килограмм дейт. Рис, горох эмеңер каякта? Иштерибизде. Мына ичтерде. Сухой молоко. Мынабы. Су коймолу. Мына су коймолу деген. 5 градус болуш керек. Печка түгөнүп, перловка түгөнүп почти. Азыр горох да бар экен да. Туурабы? Рисиңер деле жок экен. Кандай рис? Я рис бар. Көрсөтүң. Рис макароны де. Да. Чуть-чуть. Могу. Көрсөтөйүн. Андан жок. А бул маргариндин баасы. 269 сом маргарин майынын баасы. Эме өткөргүлө. Инвентаризация кылып, Тендерный комиссияны иштеши керек. Ар бир эмесин өткөргүлө. Больницадагы тендерный комиссияны вообще бузуш керек. Бузуш керек. Бузуш керек. Ар бир өткөрүп аткан тендерщикти тандап алыш керек. Эгерде айын аткара албайбы, бузуш керек тендерщик. Бир кишинин тууганы алып келе турган тендердин баардыгын токтотуш керек. Анан тендерде, мисалы, накладной экен да, а тендерде эмне жазылган, биринчи аны билишибиз керек да. Балким, тендерде башкача жазылып, накладной башкача болуп калышы мүмкүн. Бери таптакыр башка айтып атат. Ошого тендерде жазылат жанагындай да, көмүрдөй да. Действительно. Ассаламу алейкум. Мына көмүрдүн кебетеси. Мына сызчы машина. Бул эми жанагы ыштык деген эле көмүр да, туурабы? Мындай алгандачы. Эми бизге бергенин алабыз да. Ушу бергенин алып атасың. Мына эмеден чыгып атышты мунун баардыгы жөн эле. Бизге алып буядан. Бул ошо тендердин пайдасы да. А тендерде кандай көмүр жазылып атат, канча калорийность деген ал таптакыр башка маселе болуп атпайбы. Силерге бул жерде канча тонна көмүр деп? Азыр общий эки тонна кыяп отур, 90 тонна экен, 14 тонна поправка. 2 тоннадан поправка. Кайердин ар жак бери жакты кошконсуз? ГЭС булар Жок, эки. Азыр битте болуп калды, ашып алдым. Жок, канча тонна көмүр бар? 90 тонна экен. 90 тонна бар. Ким муну 90 тонна көмүр бар деп айта алат азыр мына жерде? Накладной барбы? Кабыл алуу боюнча комиссия кана? Акт. 90 тонна биз бардык машинадан. Мына кетти дейби ушу. Жок, районо силерге кетти деп койду. Силер бу жерден алып, мындай тартып алып, комиссия түзүп, врачтар бардыгы чыгып, жазып, биз көрдүк, мындай болду, 90 тонна көмүр, шуну алдык деген кагаз барбы? Сиз кимдин сөзүнө ишенип Завхозда айтып бар, атасыз? буга чейинки завхозда. Завхоз сураш керек да бул. Жерде 90 тонна көмүр барын ишенесиңерби? Азыр вот так. Ушул туруш. Үчтө мына келип Канча? Үч. 30 тоннадан артык бар. 30 тонна, 30 тонна деген да. 90 чыгып. Үч машина 90 тонна, үч машина үч деген да. Үч кого, а? Мыйзам кабыл алып атканда өзүңөр эле комиссия түзүп булуң мененби? Я ол неме завсклад алды го өзү принимать. Совхоз бар, силер бар, силердин буйругуңар чыгат. Буйругуңар менен айтасың. Ошентип албаса тендерни биз тендерни даже көрбөй эле калабыз. Тендер даже көргөзбөйт да. Жөн айтат, төбө койгон эле силерге дейт. Райондон чечилип калат да. Маселе ушунда да. Район ар бир, мына ар бир ГСМни, ар бир райондогу ичиндеги айылдагы оорукананын баардыгын жетекчилерин чакырыш керек. Тендерге коюп атканда буларга азык түлүгүн дагы, көмүрүн дагы, дары дармегин дагы баарын көрсөтүш керек. Мына мындай силерде кандай көйгөй бар? Сенин котельныйың кандай? Канча көмүр менен иштейт, кандай көмүр менен иштейт? Анан булар айтып берет. Менде сапат абалым мындай. Анан ошондон анан кийин бир мындай картина түзүлөт да, туурабы? Анан район өзүнчө отуруп алып эле каалаган, ал район жылуу көчүгүн көтөрбөй эле креслодо отурат да тиякта. А каяктан билет төө моюнда кайсы көмүр жагылат, тиги кайсы тамак берилет. Маселенин баары ушунда чыгып атат. Тендерди билбесе, катышпаса, телефон чалып барат, азыр тозуп аласыңар деп койсо, бул байкуштар тозуп ала берсе. Түшүрүп калды. Түнү. Быйыл жакшы. Нормально эле, бирок немени тартып Бул боюнча өзү тартып алган неме менен. Немене сени окуп өткөрөт баардыгы райондо. Ой, бул бизге эми завхозубуз Булар бар эмес, экен. булар барбайт, руководитель барат да. Тендер комиссия кандай түзүлүш керек, кандай көмүр качествосы болуш керек. Кантип алыш керек? Ушул руководитель буларга жеткизбейт да. Азыр мындай кылыш керек өзү. Райондун деңгээлинде ушул тендердин эмеси боюнча биз өкмөткө да кат жазабыз. Мына азыр биз Араван районунда үч багытта текшерип чыктык. Мына мектебин, профессионалдык лицейди, техникалык лицейди, оорукананы. Бүт баардыгында проблема тендер. Азык түлүгү жок, көмүрүнүн кебетеси бул, кээ бир жеринде 10 тоннасынын көмүрүндө бир 5 тонна көмүр жатат. Тендердин проблемасы. Биз азыр өкмөткө дагы бул боюнча жазабыз. Бул тендер деген баляны албасак, бул жана тендерин теңге бөлүп же деген эле маселе деген чын экен. Мына биз кыдырып көрдүк мунун баардыгын. Эми тендер деген, ал тендер жарыялоочу тиягынан процентин чыгарат. Андан кийин тендерден утуп алган киши келип өзүнүн процентин чыгарат. 10 сомдук тендер бияка жеткенче 5 сом болот экен да. Ортодо 5 сом желет да. Анан сапаты жок бир нерселер келет экен, мына көрүп атпайсызбы менин баардыгын. Өзү бул нерсе боюнча биз дагы кайрылуу кылабыз. Өзүбүздүн анализди чыгарып туруп, кабинет министр эме, министрлер кабинетинин төрагасына жазабыз бул боюнча. Ушул проблеманы карап бериңиздер деп. Андан кийин Анан окутууну өткөрүш керек. Хорошо. Ар бир эмени алып барып, жетекчилердин баардыгын саламаттык сактоонун өзүнчө, билим берүү тармагын өзүнчө, баардыгын жыйнап туруп, анан окутууларды өткөрүү керек. Кандай болот, эмненин негизинде кантип кабыл алат, бүт эми булар юрист эмес, экономист эмес, дарыгер. Билбесе үйрөтүш керек. Туура айттыңыз, абдан туура айттыңыз десең, тендер маселеси көп да. Бизде көп, ар бир чогулуш айтабыз, көмүрдү, көмүрдүн эмеси сапатына кара. Алган продукцияны районго айтабыз, продукция сапатына кара, башка кылабыз дейбиз. 17:00гө чейин деп жазылып турат баардык жерде. Көмүрдү кабыл алыш эртең мененки 8ден жарыктан 17:00гө чейин. Андан кийин көмүрдү алып келип түшүрүүгө эч кимдин акысы жок. Тендерщик дагы, башка дагы эч ким алып келе албайт. Себеби ал жарыкты алып келип жетекчиге көрсөтүш керек. Жетекчи кабыл алыш керек. Анан кийин гана анан чечим болот да. А жанагынтип түндө келип уурдап түшүрүп кеткен бул жөн эле уурулук да. Өзүнүн баягы кемчилигин жашырып түндө келип түшүрүп кетип калган деген сөз да. Ошон үчүн буга райондук оорукананын жетекчисинен баштап бүт баардыгы контролго алыш керек. Бул контролго алабыз, жана кайра бир окутуп, кайра баардыгын айтабыз. Чечимин чыгаргыла дагы, мына бүгүнкү текшерүү боюнча бергиле чечим. Хорошо.